Giriş esiminin çıkışası, tartıştık menin ösü tempi. Ministerler kabineti 2023 yılı Respublikalık bütçet jana 2024-2025 yıldarga plandaştıruu mezgili boyunca mıyzam dolborun salıştıruu menin dayardap kelişken. Mamlekettik başkaruu sektorunun je konsolidasyalangan bütçetin resursları 503 milyard 400 milyon somdun dengelinde karalууда. Ösüş bolso 99% болору болжолдонуп жатат. Консолидацияланган бюджетибиздин көлөмү 2023 жылы 500 миллиард сомду. Бул доход расходубуз эле, ички дүң продукция эмес, же болбосо 1,5 эсеге көп болуп атат ВВП'га караганда. 10 жылда 398 миллиард сомду түссө, номиналдык өсүшү биз 2 жылда тагыраак айтканда 2021 жылдын эми аяк жагында келип калдык, 2022 жылы толук иштедик. Биз номиналдык түрдө 328 миллиард сомду таап көбөйттүк да. Мына 10 жыл кылганды биз 2 жылда мына показатель цифровой анализдерин сиздердин асыңыздарга алып келип атабыз. Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин алдында талыкпай иштөө милдети турган белгилеп, эң оору социалдык фонддун реформасы болуп турат деди. Себеби пенсиялык фонд социалдык төлөмдөр бөлүмү болуп бөлүнүп калган. Социалдык фондду пенсиялык фонд кылып өзүнчө бөлүп, социалдык төлөмдөрдү өзүнчө бөлүп чыгышыбыз керек болот. Эгерде бул жаатта реформа кылбай турган болсок, 2 жылдан кийин военнослужащий пенсионерлердин саны азыркы военнослужащийлер менен теңелген атат да. Мына кандай чоң астыбызда тилекке каршы тоскоолдуктардын баары турат. Биз мунун баарын көрүп турабыз. Мен ойлоп атам, жакын карада сиздерге ушу реформалар боюнча дагы бир топ мыйзамдарды алып келип беребиз. Муну менен катар министрлер кабинетинин төрагасы Кыргызстан ички дүң өнүмдүн өсүү темпи боюнча Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөрдүн арасында биринчи орунду ээлегенин, өсүү 7% түзгөнүн билдирди. Консолидацияланган бюджеттин ресурстарын негизинен салыктык жана салыктык эмес кирешелер ээлейт. Бул кеминде 66% түзөт. 2023 жылга республикалык бюджеттин кирешеси 322 миллиард сомдон жогору деп болжолдонууда. 23-чү жылга республикалык бюджеттин кирешеси 322,18 миллиард сомду түзөт. Же ички дүң продукт каратта 34,18%. 22-чү жылдын бекитилген бюджетине салыштырмалуу республикалык бюджеттин кирешелери 40,700 миллион сом көрсөт. Же темп росту 114,14%. Салыктык кирешелер 263,7 миллиард сом түзөт. Же 30,600 миллион сомго көп 22-чү жылга салыштырмалуу. 24-чү жылы салыктык кирешелер 30,300 миллион сом түзөт. 25 жылы 387,7 миллиард. Депутаттар аймактарда жолдорду салуу, мектеп куруу, спорт жана саламаттык сактоо жайлардын курулушу боюнча маселелерди көтөрүштү. Соңунда Атажурт Кыргызстан фракциясы менен мекенчил депутаттык тобунун эл өкүлдөрү сунуштарды эске алуу менен 2023 жылга республикалык бюджет жана келерки жылдарга пландаштыруу мезгили боюнча мыйзам долбоорун колдоду. Нургүл Жумабекова, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24.